Андай эмес, тескерисинче бардык ошол салым кошкондун адамдардын эмгеги, тажрыйбасы сөзсүз эске алынат. Ошол эле сурап алдыйбы, максат Мамытканов, жаштарды колдонуп кийин кайра. Мына жаштар боюнча айтып атасыздар, буга чейин жаштар боюнча маселени мамлекеттик кичинекей бир агентство караса, биз азыр министрликке көтөрдүк. Мына маданият министрлиги жана жаштар саясаты боюнча деп көтөрдүк. Муну жөн эле бир жаштар саясаты деп койбостон, бул багытта ушул жумушка тартуу, ошолорду ушул бизнес чөйрөсүндө окутуу, бардык маселелерде биз ушул жаштар боюнча катуу көңүл бурабыз. Мен өзүм да жашмын. Биз же реформа жасашыбыз керек, же көңүлдү карашыбыз керек да. Эми мындай принципти ачык эле айтайын. Мен ар бир вице-премьерди сыйлаймын, ар бир адамды сыйлаймын укугун, бирок бүгүнкү күндүн талабы жеке мага коюлуп жаткан талап тапшырма катары эмес, талап катары элдин койгон талабы да ушундай да. Биз ушуну жоопкерчиликти ошон үчүн алып жатабыз.